Салам достор, мен атым Жаникул Қызы Күмішай, менің каналыма қош келіпсіз. Мен сіздермен азыр Фабулик компаниясынан алған продукцияларым бойынша бөлішіп кетейін. Біріншіден ле мен Фабулик компаниясынан алған продукциям бұл денсаулыққа қам көруші омега 369-ды сіздерге сұныштап кетемін. Себебі дегенде бұл омега 369 қандай қызмет атқарады? Шашымыздың түсіне, тынағымыздың сынышына, нервтеріміз баяғыдай успокаивать етішіне вот ушул бат бізге жардам береді. Себебі дегенде біз азыр көп жерлерде жүребіз, күн тийбейт. Ошон үчүн омега 369 бизге балыктын майы жардамга келет. Мисалы үчүн күн тийбесе бизде сөөктөрүбүз слабый болуп калат экен, витамин D нехватка болуп калат экен да организмгечи. Ошон үчүн бул омега 369 артикул 153-80 бизге сонун пайдасын берет. Бул жерде 60 капсула бар. Ичинде кадимкидей эле мындай сап-сары капсулалар бар, көрдүңүздөр э? Вот ошондой. Болгону мага каталог ценада өзү 559 турса, мага 414 рубльдан келди. А кийинки средствам бул универсальный, вот антисептик деп койсок да болот, антибактериальное универсальное средство. Бул кухняларга, туалет, ванналарга, комнаталарга септик да боло берет. Колубузга бул универсальный болуп эсептелинет. Эч кандай бир коркунучу жок. Болгон 99 рубль турат каталог ценада, ал эми мага менин скидкам менен 73 рубльга алдым. Бул мага көпкө чейин жетет деп айтсам да жаңылышпаймын. Андан сырткары мен үйгө керектелүүчү эле мындай санындарды аламын. Артикулу 8708. 8710. Болгону 23 рубльдан алдым. Бул күнүмдүк керектелүүчү каражаттар. Анан сырткары Корейская косметика, ICUL кремин алдым, SPF 15, күндөн сакталуучу, күндөн коргоочу. Бизде SPF 15 бар, SPF 30, 50 бар, 15, мындай айтканда жакшы эле. Бизде азиатский кожаларга, внешностька SPF 15-тен биз баштасак болот. Бул крем жүзүбүздө сып-сылакай кылып коет, бархатистный, равномерный кылып коет экен. Ошон үчүн бардыгыңыздарга алышыңыздарга сунуштаймын. Артикулу 0855. Андан сырткары мен жаз келип жатат. Жаз келген байланыштуу мен мындай новинканы алдым. Жаңы каталогда чыгып жатат. 38 размер, размерге чак келет экен. Мынакей канчага алдым, мен сиздерге азыр айтып кетемин. Басаножки, шлепки. Болгону 799 рубль турат, ал эми мага 639 рубльга келди. Мына көрдүңүздөрбү? Кандай болуп жатат. Өтө сонун, жеңил экен. Мындай приятный экен алсаңыздар эгер. Анан сырткары дагы мен өзүмө мындай басынышка алдым. Бул дагы 38 экен, бирок мага бул жумшак жакшына экен. Мынакей көрүп турганыңыздар, прям мягкий, жакшы. Бирок менин бутум мындай тонкий болгон үчүн мно жери кичине талпак буттарга жакшы экен. Бирок өтө мягкий экен мына жери, подошвасы дагы мына көрүп турганыңыздардай. 38 размерди алдым, мага канчага келди? 899 рубль, мага 719 рублга келди. Бирок мен айткандай эле кичине кеңири мындай талпак буттарга өтө сонун экен. Өтө арзан, көрүп жатасыздар, кандай скидка менен 20% скидка менен алып жатамын. Кисе болот, посмотрим кандай болот экен. Андан сырткары мен гепалай десерт желе алдым. Бул десерт, гепалай десерт желе өтө сонун. Ичинде 20 упаковка бар, прям тамактан кийин жөн эле биз жеп алсак болот десерт катары. Бул боорду тазалайт, өтө мындай айтканда сонун пайдалуу жактары өтө көп. Ичибизди мындай айтканда тазалайт, тазалап шлактарды тазалайт десек дагы болот. И анан сыркары мен мындай футболка алдым. Мынакей футболканы алдым, 46 размер алдым, 100% хлопок.
мурдагы видеомду көрсөңүздөр, мен 48 кием, 48-ди алсам большой мерка болуп калды. Ал эми мен ал 48-ди 46-га алмаштырдым. Мынакей 100% хлопок. Бир размер большой мерит, бир размер кичине алсаңыздар болот. Артикулу бул жерде 126-425. Анан сырткары мен мындай топ атласный топ алдым. 46-чы размер алдым. Бордовый состав 97 полиэстер, 97% 3% эластан. Бул нерсени силерге ачып көрсөтөйүн, э? Артикул 86-06-90 экен. Мынакей. Мынакей. Көрдүңүздөр, э? Жанагындай эмелер менен кийип алсак сонун жарашат экен. Жанагы дресс-код деп коет го, ошондой формалар менен кийген көттү сонун экен. Анан сырткары мен жолдошума да кроссовка алдым. Мынакей. Ак түстүү кроссовка алдым. Артикулу чектенүүнү көрүп айтайын. Артикулу 885, 216, 1799 рубль, ал эми мага 1439 рубльга келди. Көрдүңүздөрбү? Бул кроссовки күзүнө жакшы экен, күзүнө кийгенге. Размер размерге түштү, түшөт экен. Мынакей 43 кет, 43 түштү, бирок жумшак, жакшы. Тигилгендери дагы мындай болуп көрдүңүздөр, э? Вот. Вот так, ошентип мен алган продукцияларым. Ушуларды эле алдым, мен 50 балды жаап койдум десем дагы жаңылышпаймын. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Видеого лайк басып, подписаться болуп коюңуз. Кийинки чыккан видеолорум менен сиздер менен бөлүшүп турам. Сиздер менен мен жана Кул кызы Кумушай болдум. Пока-пока.